Алейкум. Кандайсыңар, тааныдыңарбы мени? Мен Улан. Жок. Кичинекей кезде көчөдө түкөлөрүн тартып алчу элеңер го ойноп атканда, билесиңерби? Жок, уже эсте жок. Кандай эсте жок? 9-класста кийимдериңди тартып алып, сабап, ит кылган күндөрдү эстедиңерби? Жок, эсте жок. Мен Улан, Пудри деп коюшчу. Тааныган жоксуңарбы? Жок. Паркта гулять этип бараткан девушкам менен. Девушкам сабап, мени сабап, кайра девушкам сабап, кайра мени сабаган күндөрдү эстедиңерби? Пудри, сенби? Эми Пудри, эми ал деген кичинекей кезде болгон да. Эми ошо таанып жүрөсүңбү? Жок, братан, эмнеге тааныбаган? Орозо айында, орозо айында мен стройка кылып атыпсыңар, жардам берип коелу деген жигиттер менен. Жардам берип коелу. Ошо атпайсыңбы, жаман жүрөк врачка, врачка жаман жүрөк жүрөсүң го. Жардам берип коелу. Давай, давай, жардам берип коелу. Жигитке лопатка, лопатка чыгай коюп. Истей алам, жардам берем. Жаман жүрөк жүрдү го. Орозо башталып, кудайга шүгүр, сонун болду. Куттуу болсун майрамың менен. Салам алейкум, аке. Алейкум. Нан барбы? Нан калбай калды. Вообще жокпу? Кандай вообще? Негизи бар, бир аз өзүм жеп атам, анан смс салып. Жок, рахмет. Ошо жок болуп атат. Эме, карандаш барбы? Кийгенге же чийгенгеби? Мындай эми, чийгенгечи, бак, кагаз. Чийгенгеби? Просто экөө болот да. А. Бар, 15 000 сом. 15 000? Ооба. Ошо бул эмне, алтынбы? Эмне мынча кымбат? Просто акча керек болуп, бүгүн арендасын жапмак, ошого да нерв болуп ала бербейсиңби? 13кө деле берейин. Ой, жок, ай, рахмат. 12ге албайсыңбы, брат? Жок, ай, рахмат. 10 калчы. Жок, ай. 1000 сомго албайсыңбы? Өз басын алычы, мейли, 10 сом, эй. Жаназа намазында турган кезде молдо бул адам кандай адам эле деп сураганда, баардыгы жакшы адам эле дешет. Бул адамды кечиресиздер десе, баардыгы кечиребиз дешет. Ал эми ошол адамды кечириш үчүн, ошол адам тууралуу жакшы сөздөрдү айтыш үчүн адам сөзсүз түрдө өлүш керекпи? Келиңиздер, өткөндөн кийин эмес, көзүнүн тирүү кезинде бири бирибизди кечире билели, бири бирибизди сыйлап, жакшы сөздөрдү айта билели, туугандар. Ыйык Рамазан айы да кирип келди. Ушул айда бири бирибизди капа кылган болсок, кечирим сурашалы. Ушул ай мээримдүүлүктүн, кайрымдуулуктун, бири бирибизге болгон кечиримдүүлүктүн айы болсун. Туткан орозолоруңуздар кабыл болсун. Кимди кимди таарынткан болсок, капа кылган болсок, мен дагы кечирим сурайм. Туугандар, келиңиздер, ушул ыйык Рамазан айда өлкөбүз үчүн жакшы дуба тилектерди кылалы. Туткан орозолоруңуздар кабыл болсун. Баарыңыздарга жакшылыкты каалайм. Ассаламу алейкум. Мына жигиттер, мына нардык жигиттерден үлгү алсаңар, биз жаман мындай берешен болобуз да биздикичи. Жок, реальный спортиктер бул таластыктар да. Аякта спортик, мына оштукмун десең, сразу оштук, оштукка сразу поддержка берет мына. Жок, аяшка, мына баткендиктерди карасаң, баткендиктер чыныгы ынтымактуу балдар да. Бизден кийин да бир. Көлдүк жигиттерге суроо барбы? Спокойный, серьезный, мондай көлдүктөр мына. Эй, жигиттер! Эй, качанга чейин Көл, Нарын, Талас, Ош, Баткен дей бересиңер, э? Уят дейм ушу, аза койчу, чоң эле боласың, э. Тура, тура, тура. Кыргызбыз го, э, кыргыз деп айткыла. Туш туштан башкалар жемей болду бөлүнгөндө. Сен өзүң каяктан болосуң? Э, мен Чүйдө төрөлгөм, кыргызмын мен, кыргызстандыкмын. Айырмасы кайсы, каяктан? Сен жакында үйлөндүң, э? Үйлөндүм. Каяктан алдың кызды? Чүйдөн алдым. Вот, братчиклар, үйлөнсөңөр, Чүйдөн кыз алсаңар, тың келет. Жок. Э, жок, мактанган жок. Эй, чүйлүк кыз, чүйлүк, чүйлүк, э, чүйдүккө жакшы, чүйдүк, чүйдүккө жакшы. Эмне болду? Эмне болду? Көлдө жүрөбүз. Көл суук. Көл мощный бирок, э, братан, э? Көл жакшы. Жаман түшкүм келип атат, бир түшүп алсамбы? Жок, Шумкар, көл суук аябай. Муздак болбойт мына, погода нормальный болуп атпайбы? Суу муздак, чынды болбочу. Эчтеке болбойт, мына шортигим ала. Э, кой, кой, Шумай, үшүп каласың дейм. Э, кой дейм. Менби? Жизнь үшүбөйм мен. Э, кой, Шумай, үшүп каласың дейм. Э, кой, кой, Шумай, эй. Э, кой дейм, Шумкар, э, муздак, э. Э, кой дейм, э, Шумкар, эй. Э, кой, э, Шумкар, э, муздак. Э, эмне болду, Шумай? Шумай, эмне болду? Сезон башталып элек. Жоготуп алдым. Эмнени жоготуп алдың? Бир шляпкамды.